Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков бүгүн 14-декабрда Кыргыз Республикасында санариптөө өнүктүрүү боюнча чараларды караган Коопсуздук кеңешинин жыйынын өткөрдү. Өлкө башчы санариптик технологияларды колдонуу менен мамлекеттик органдар калкты тейлөөсүндө кызматтарды сунуштоо, коррупциялык көрүнүштөрдү максималдуу кыскартуу мүмкүнчүлүгү берерин белгилеп, ушул тармакта иши чабал жүрүп жаткан айрым министрликтерди белгилеп, ошонун ичинен транспорт жана жолдор министринин катуусун алды. Ал тургай өкмөт башчыга транспорт министрин убактылуу кызматтан чектеп турууну да тапшырды. Мына эми калептен $500.000 пара алат деген, мына дүйнөгө шеременде болдук. Өкмөт мүчөлөрү, премьер-министр, туруңуз неме Халилов. Мен болгондо убакытта арыз жазып туртурмакмын мен. Ушу тергөөчү жок кетип турайын деп. Кетип турайын мен ушу тергөөчү жокты мен четтеп турайын деп арыз жазбайсыңарбы? Жок дегенде. Урматтуу премьер-министр. Талкуу болуп атат. $500.000 деген не деген нерсе бул? Баардыгын жоопко тартыш керек бул боюнча. Баардыгын тең. Убактылуу четтеп тургула министрди, урматтуу премьер-министр. Отурат алып келип Коопс кеңеште отурат бул жерде. Не деген шеремендешилик? Бүгүнкү жыйында транспорт жана жолдор министринен тышкары саламаттык сактоо тармагына да токтолуп, элдин нааразычылыгы ушул министрликке күчөп жатканын белгилеп, коррупция дал ушул тармакта гүлдөп жатканын билдирди. Менчик компанияларда, больницаларда кассага чыгып атса, а биздеки акчалар ачыкка чыкпай, ошол жердеки чөнтөгүнө чыгып атпайбы? Бул неме легалдаштырыш керек да. Ушуну легалдаштырсак, электрон форматы киргизсеңиз, немеде медицина башкаруу системасында ошол акча өзү да чыгат ушул жака. Ошондо мамлекеттен да көп каражат кетпейт. Ошол каражат менен эле ошол мамлекеттик кызмат көрсөткөн кызматтарды ошо менен жасасак болот. Ошол легализацияны жасагыла. Муну ачык айтыш керек да. Ошол болбой атпайбы? А силерде киргенден баштап чыкканга чейин төлөйт, кассага төлөбөйт. Ошонун үчүн акча легализация болбой, баары тең коррупциялап жатып калган баары тең. Ошону тездетүү үчүн силер кайра мына эң артта калып атасыңар. Артта калып атасыңар. Мындан тышкары чек ара, салык, бажы, мамлекеттик каттоо жана энергетика тармагында санариптештирүүнү тездетүүнү тапшырып, жаңы жылдын кириши менен толук камдуу ишке кирбесе катуу чара колдонуларын эскертти. Өз кезегинде өкмөт башчысы сөз алып, мамлекеттик кызматкерлердин айлык маянасын көтөрүүнү сунуш кылды. Пикирлердин баары өкмөттүн дарегине баары туура. Жанын баарын азыр ушул 19-жылы бардык иш-чараларды аткарууга, аларды жүзөгө ашырууга болгон күч аракетти жумшайбыз. Могу чечимге токтоюн дедим элем. Азыр Бакыт Эргешевич айтып кетти, бизде сиз да айттыңыз, маалыматтык технологиялар боюнча чыны менен биздин адистерибиз көп, бирок биздин экономикабызга иштете албай атабыз да. Себеби дегенде айлык маянасы боюнча да. Анан эгерде туура көрсөңүздөр, ушуга бир өзүнчө бир бөлүк кылып кийирип койсок, жана түндүктү айтып атабыз. Ошо түндүктө иштегендер жана башка министрликте иштеген балдардын баарынын айлыгын өзгөчө карасак. Президент санарипке өтүү тармагында жемиштүү иш алып баргандарды да атап кетти. Каражат тартыш деп олтура бербей, ишти ийгиликтүү алып кетип жаткан ички иштер тармагында белгиледи. Мурда соттолгондор тууралуу маалымат алыш үчүн жумалап кезек күтүп тургандар болсо, азыр электрондоштурулгандыктан бир топ көйгөйлөр чечилди деп билдирип, бирок ушуну менен эле токтоп калбастан бул ишти уланта бериш керек экенин белгиледи. Ошол коррупциялык схемаларды мына келди, жетекчи көңүл бурду, мына ошол азыр иштей баштады. Мына Бишкек менен Чүй ички иштер башкармалыгында бирдик терезе түзүлдү. Электрон форматка өткөздү. Мурункудай очередь азаят. 8 миллион 900 миң сом. Мына канча элдин убактысын үнөмдөйт. Канча каражатын үнөмдөлөт. Ошол справка алыш үчүн канча жолу келип, канча жолу кетип жүрүшкөн. Мына бул бир месел айтып атам. Өлкө башчы өз сөзүндө биздин максат таза бийлик, адилеттүү коом куруу. Ага жетиш үчүн жаңы технологияларды замандан артта калбаш керек экенин белгилеп, ал үчүн жапа тырмак иш алып барыш керек экенине токтолду. Жыйындын жыйынтыгы менен Коопсуздук кеңешинин чечиминин долбоорун негиз катар кабыл алып, айтылган сунуштарды эске алуу менен иштеп чыгууну тапшырды. Мына ошол фактлардын баары тең түп тамырынан жок болуш керек. Азамат Бакиров, Арназ Маратов, Next күндүн темасы үчүн.